Чыгарышка кош келиңиздер. Номерибиз 51 01 81, борборубуздун коду 0302. Мындан сырткары tumar.fm, Борбор Азиянын биринчи медиа порталында СМС бокс деген бөлүмдө өз билдирүүңүздү калтырсаңыз, биз кубанычта болобуз. Бүгүн бизде конокто «Кыргызстан жылдызы» гезитинин жамааты, суйкаган эки сулуу кыз келген экен. Салют, кыздар, кандайсыңар? Микрофонго жакыныраак. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Ой, абдан назик кыздар экен. Салам, таанышалы. Назгүл жана Кайыргүл, туурабы? Туура. Ооба. Туура айттыкпы? Орозоңуздар кабыл болсун. Кандай дем менен келдик, кандай даярдык менен келдик, бул тууралуу сүйлөшөлү. Аябай мындай Микрофонго чоң, жакыныраак. кандай десек, чоң дем күч менен келдик. Буюрса, сиздердин биринчи ошо алгач саламдашаардын алдында баардык кыргыз элин Кутман түнү менен куттуктап, анан кийин ушу куттуу Рамазан айы менен куттуктап кетебиз. Баардык мусулмандардын орозосу кабыл болсун. Айтканыңыз келсин. Ошо. Назгүл, кандай ойлойсуз, ким утат, угармандарбы же «Кыргызстан жылдызы» гезити утабы? Албетте, «Кыргызстан жылдызы» гезити дейм. Көрө жатарбыз. Убакыт көрсөтсүн. Эмне болсо дагы, «Живое» соода маркасынан мыкты белектер да ойнотулат. Эң кызыктуу суроолорго биз радиоприемник, плеер берет экенбиз, жакшынакай банкадагы. Ошол себептен баардыгыңыздар активдүү катышканга аракет кылыңыздар. Дагы бир жолу биз менен байланышчу жолдорду эсиңиздерге салып өтөйүн. Номерибиз 51 01 81, борборубуздун коду 0302. Мындан сырткары СМСка жолдоңуз 61 00 кыска сандарына.